Кызыл Кыя шаары, Боз айылынан 12 сотук жер тилкеси сатылат. Жер тилке мына ушул көрүп турган фундаменти куюлган жер тилке. Жердин баасыны 2 миллион 200 миң деп турат. Жер аянты 12 сотук. Мына ушул өзүңүздөр көргөндөй, фундаменти куюлган, фундаменттин үстүндө монолити дагы куюлуптур. Ичкери бир аз караңгыраак экен, ичинде мына ушундай ичи жагы. Жүрүңүздөр, жердин бул жагын дагы көрсөтөйүн сиздерге. Мына ушундай болуп фундамент куюлган. Эгер ушул жер кызык болгон болсо, жер ээсинин номерин жазып коем. Байланышып, сүйлөшүп, өзүңүздөр толук маалымат алсаңыздар болот. Мына ушул жер тилкеси, туугандар. Эгер ушул жер тилке сиздерге чак келген болсо, биз көрсөткөн номерлар менен байланышыңыздар. Жер ээсинин номерин жазып коебуз. Бул жерге болжол ошол жерде боз баня бар, ошол боз банянын көчөсүнөн бир аз келсеңиздер, мына көчөгө келесиздер. Ошол көчөдөн, биринчи көчөдөн эле солго бурулуп туруп, бул жака бир көчө бар. Андан кийин ол жерде мечит бар, ошол мечит көчөдөн эле бир аз жогоруга чыксаңыздар, ушул жер тилкесине келесиздер.